Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар! Биз кайра эле ушу Өзгөн шаарында, Кемпир Абадта Манастын чоң улак берип атыптыр, ошол улакка келдик. Чынында өтө чоң аламан болуп атыптыр, чоң маареке, масштаб өтө чоң, элдер аябай көп, аттар аябай көп, миңдеген аттар, он миңдеген көрүүчүлөр. Ошо өзүңүздөр да көрсөңүздөр болот. Плазадан атынан сайылып атат. 30К биринчи оруну. Ака, коноктор. Асыра кир. Туугандар, ассалому алейкум, башкалар. Урматтуу аталар, эң чоң деңгээлде баштаган турабыз. Биринчи эле биз ушул жерге келгенде Аламан улак федерациясынын президенти Чолпонбай аканы жолуктуруп калдык. Ошол кишиден интервьюбузду баштасак. Чолпонбай ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Ушул федерация курулду, ачылды, жаңы Аламан федерация, улак федерациясы. Сиз президент болуп шайландыңыз. Эмне өзгөрүүлөр болду? Эрежелерди жаздык, жоболорду жаздык. Эми ал жерде дагы жаза турган нерселер, кошо турган нерселер бар. Азыр топтолуп калды. Ушу элдин сунуштары менен дагы ушу эрежелерди дагы кошо турган нерселерин мына жакын күндөрдө кошобуз, буюрса. Жаңы эрежелерден эң негизги кайсылар болуп атат? Жаңы эрежелерден торпок менен текени экөөнү ошо кошо бирге алып кетели деген сунуштар көп болуп атат. Мынау алып баруучулар тууралуу дагы сунуштар болуп атат. Ушу алып баруучудан дагы көп нерсе зависит этип кетет экен. Себеби баягы микрофон колдо болгондон кийин анча мынча нерсени эсептеп койгон жерлери болуп калат экен. Ошого дагы байланышчыларды дагы ушул карап, өтө талдап, ушу кара кылды как жарган ушу байланышчылардан коюлу деген сунуштар да көп болуп атат. Ошол карточкалар жөнүндө айтсаңыз, эмне эрежелерди бузса, кызыл карточка алат? Кызыл карточкалар эң эле главный ошол баягы камчы көтөргөн бири бирине, тээкке салган, жипке салган, түшүп көтөрүп берген, жерге түшүп баягы чогулуп, аттын үстүнө баскан, ушун сыяктуу эми жана башкалар да. Ошонун жазасы кандай болот? Четтетилет оюндан бир айдан баштап бир жылга чейин. Аны бул жерде судья карап, ошол күнү оюндан четтетип, сары карточка берет. Анан аны жанагы биз видеолорунан көрүп, ушу правление федерация топтолуп алып, анан ошол жерде акыркы чечимди бир 2 күн, 3 күндүн ичинде коюп атабыз. Себеби ал ордунан коюп коюш кээде туура келбей калат экен. Ат көп болгонуна байланыштуу баягы көрүнбөй калат экен, чала көрүп калат экен дегендей. Ошо кызылды ордунан бере албай атканыбыздын бирден бир себеби ошол болуп атат да. Аны комиссия түзүлүп, текшерилип. Ооба, текшерилип, анан берип атабыз. Жакшы, сонун, иштериңиздерге ийгилик! Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү той дагы жакшы, тынч өтсүн. Рахмат. Эми федерация контроль кылат да, э? Судьялар сиздерден, жакшы, судьялар сиздерден дайындалат. Судьялар, ооба, азыр ар бир областтардан алып келдик, үчтөн, бештен кылып. Бишкектен бери келди балдар. Кыргыз Республикасынын аламан улак боюнча башчы казысы Бекташев. Бисмиллахи. Атсан енді биз ачып бересиздер, көрө Адамдардын жаратуучусу Аллага чексиз мактоо болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар болсун. Ассаламу алейкум! Манастын атасынын, атасы менен энесинин 75 жылдык куту болсун. Максатында кылып аткан тойлору куту болсун. Ата энесинин өмүрү узун болсун. Неберелеринин тойлорун бергизсин аталары. Балдары ыйманга, такыба, өзгөчө болгон, кыргыздын желегин желбиреткен балдар, жигиттерден болсо болсун балдары. Ал Чубак ажы устаздын атасы дагы мына чоң улакка келип калыптыр тойго. Кечээ да тойдо. Манастын үйүндө барганда аябай жакшы дуа берди атабыз. Анан Манас Ниязов атабызга бир ат мингизди. Ошол жерде өтө сонун дуа кылды эле. А мына тойдун башталышында да, улактын башталышында да атабыздан бир тойго бир батасын алсак, дубасын. Оомийин. Мына бүгүн Токтогул биздин тең атасы, Манас ата биздин теңчибиз болот экен, досум экөөбүздүн. Ошондуктан Токтогулдун балдары, ошо Манас инибиз атасынын 75 жылдык юбилейин, өзүнүн үч баласынын сүннөт тоюн, анан кийин үй тойлорун кошуп, мына элге улак берип атат. Ушул улак бүгүн жакшынакай өтүп, тынч аман өтүп, элдин баары ойноп күлүп, жыргап кеткенге Кудайым өз көзүн салсын. Ушул жерде келген атчандар, улакчылар баардыгы, көрүүчүлөр баардыгы эсен аман үйлөрүнө кайткандай болсун. Эмне тилесек, тилегибизди Кудайым өзү берсин. Бүгүнкүдөй отуруштар, ушундай чоң тойлор жакшы өтө берсин. Улак тынч өтсүн. Баардыгы Кудайдын жолунда болсун. Оомийин, оомийин. Рахмат, ата. Айтып кетейин, мына жерде болгондорго, балбандар, бүгүн биз тартибибизди көрсөтөлү. Башка жактагы балбандарга, эл жерге тартипти сактайлы. Урушуп чабышып, аттын үстүнө басып, жерге түшүрүп, соорун албайлы. Биз бүгүн тартибибизди, ынтымагыбызды көрсөтөлү, жигиттер. Эч кимиңиздер жерге түшүп, уруш чыгарып, бирөөнүн тоюн бузбаңыздар. Баарыңыздарга оомат тилейм. Манас тоюн той болбосуңар, тоюң тынч өтсүн. Амин. Баяман палвандан да, Баяман Ниязовдон интервью алайлы. Себеп дегенде, баягы Ниязовдор беш бир тууган да. Беш бир туугандын Жаныш, Байыш, Кыяз, Манас дегенде элдин баары тааныйт, бирок Баяманды көпчүлүк тааныбайт. Баяманды мен баягы безымянный деп коем да, безымянный палван сыяктуу. Бирок чын чынында өтө жөнөкөй, өтө мындай уялчаак болгондугу үчүн көп мындай камерага чыга бергенде көпчүлүк тааныбайт. Бирок бул палван өтө күчтүү палван, өтө шамдагай, жакшы чабат. Байкелердин, акелердин айтышы боюнча, уялчагынан жанагындай көп адамдар тааныбай калып атат. Бирок негизинен бул жигит өзү депутат экен, туурабы, Баяман? Айылдык. Айылдык депутат. Канча жолу депутат болду? Үчүнчү, үч жолу. Эми депутат деген мындай сүйлөш керек. Үчүнчү жолу болду, депутат болуп жүрөбүз айылда, Дөңгөл айыл өкмөтүндө. Сонун. Бүгүнкү улак боюнча эмне айтасың? Ушул эми быйылкы улак, бүгүнкү улак жакшы өтсүн. Тынч өтсүн. Тынч өтсүн. Главный, ушу эл, улакчылар бөөдө кырсыксыз чабышсын, үйлөрүнө эсен аман кетишсин, алты сан аман. Ошол ушул байгелер жакшы алышсын. Кырсыксыз өтсүн. Кырсыксыз өтсүн. Ата энеңдин өмүрү узун болсун. Ошо ата энеңдин мааракесине, 75 жылдык мааракесине арналып атат да, туура? Ооба, ошо атабыз менен апабыз 75ке чыккан экен, ошонун урматына, Манастын үч баласынын урматына берип атабыз. Мына эки тойдо бөлүнүп алсаңар, тезирээк улак көтөрүлөт. Ушун сорундар көп. Жакшы бөлүп бөлүп, жакшы алып кетиңиздер. Жумулаңыздар, күчтө тынч өтсүн тоюбуз. Күчтө. Ассалому алейкум, урматтуу палбандар. Кудай буйруп, мына Манас балабыз бүгүн Аксалбеке, Чубакка, Тайбаска жакшы тоюн берип, кечелерде жакшы татарлар болуп атат. Ол жардам келип атат ушуларга. Кудай буйруп, Манас бала буга жакшы өтсүн. Балдардын келечеги кең болсун. Ар бир инсандын мекени бар. Мына Манас балам атам бар, мекени бар. Баягы айттым. Атам бар, нурум бар. Жакшы болгула, Токтогул эке атам. 7 жашынан бери аман эсен жакшы жүрсүн. Эй, баламдар, жакшы жакшы жүрсүн айтты. Жок жерден уруш чыгарбагыла. Жана бир солдат кыргызда. Балам, аламын деп жутунба, ач көздүктүн белгиси. Жуамын деп жутунба, бул белгиси. Кудай Таала ошондой куралдагы ынтымак менен жакшы болот. Амин. Кудай колдоп, ата баланын баары колдоп, бүгүн аман эсен болсун. Аллаху акбар. Амин. Аллаху акбар. Бүгүн кулак кырсыксыз өтсүн. Балбандардын берген. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум, жакшымысыз? Сиз өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз, каяктан келдиңиз? Мен Өзбекстандан. Атыңыз ким? Махмуд Ташмурадов. Ошо Өзбекстан тойларын жүргүзөмүн. Диктор. Ошондой дикторсузбу? Жакшы экен, а? Кандай экен бизде улактар? Мен көп келгенмин бул Кыргызстан, Бишкек көк тойларга зор көп келгенмин. Кудай кааласа, той зор болот. Зор болуп атабы? Ана ортага свет анагам Ашкур палваныбыз, Манас палван, Ниязовдор тою, Кудай кааласа, зор болот. Өзбекстан менен Кыргызстандын улагынын айырмасы бар экенби? Бар. Не айырмасы? Бар. Энди сиздерде көбүрөөк тырпак чабады. Бизде така чабады. Эките саман болот бизде. Ошондой болот. Дагы эмне айырмасы бар? Айырмасы жок, энди аттар күчтүү, зор, палвандар зор сиздерде. Бизде зор. Сиздерде зор. Тартип жагычы, тартип жагы? Тартип жайым жакшы, кандасы, Кудай кааласа, зор. Жакшы. Кудай өмүрүнү берсин, фарзандарга баш болсун, той балдар кетти. Рахмат. Өзбекстан кайсы жеринен келдиңиз? Өзбекстан, Сырдарьядан. Кош келипсиз, рахмат. Эки улактын күнчыгыш жактагы маарага кетип атат, торпок урбаган, бирок Кыргызстандын чечими чыгарып торпокто. 2000 доллар, эки умра. Самарбек, Илгиз, экөө тең Ала-Буканын кулундары. Мына. Аксакал, сиз местный окшойсуз бул Ооба, жердин, жергиликтүү. Өзгөн район куршабынан, Карабал айылынан келдик. Бүгүн мына биздин райондо өтө чоң маареке өтүп жатат. Бул Кыргызстанга белгилүү биздин спортсменибиз, чабандесибиз Манас инибиздин, балабыздын чоң мааракесини ушундай кылып элге, журтка тартуулап атат. Мына Кыргызстан эмес, бүткүл Орто Азиядан келди палбандар. Өтө чоң жыйын, бул биздин өтө чоң абийирибиз. Бул тынчтыктын, ынтымактуулуктун белгиси деп ойлойбуз биз. Кыргыз ат жалында чоңойгон баардыгы. Ушу Манастын берген мааракеси бүткүл Орто Азияга таркап, Кыргызстаныбызга ынтымакчылыкты, барака пайызды алып келе берсин. Өтө чоң жыйын болуп отурат. Бул анда санда болчу жыйындар, сорундар дагы өтө укмуш болуп атат. Биз тамаша кылып, мына башынан бери олтурабыз. Эл ынтымак, эч жерде бир тополоң сополоң жок, баардыгы жайында. Таза болуп атабы? Таза болуп атат. Оюнду өтө калыс алып барып атат. Ошо уюштуруп, Чубак ажынын атасы келип, мына биз менен бирге отурду, мына жерде чогуу отурдук. Ошо аксакалга дагы бир ат тартуулады. Аябай жакшы урмат сый болду деп ойлойм. Эми Сузак элине эң жакшы оюн болуп атат. Улуттук оюнубуз биздин, бул тарыхта кала турган кылымдар бою ат жалында келген кыргыздын балдарынын эң бир татыктуулары ат жалында оюн көрсөтүп атат бизге. Адал, таза оюн болуп атат, ушуга биз ыраазыбыз. Рахмат. Өткөзүп аткан силердин телевидениядагы рахмат, балдарым. Дайым ушуну туура чагылтырып берип атасыңар элге, журтка. Рахмат өткөзүп аткандарга. Сизге рахмат, Алла ыраазы болсун. Болуптур, балдарым. Айналайын, кылсаңар. Чык мына жерден. Тополоң кылба. Сиз Казакстандан келдиңизби? Шымкенттен келдик. Манастың ағасы боламыз. Қазақстанның байыш досым. Үлкен керемет көкпар болып жатыр қырғыз елінде. Қонақ болып келдік, кеше тойда болдық. Той да керемет өтті. Аллахтың қалауымен. Аты жөнүңүз ким? Мақсат. Мақсат, Шымкенттен келдік. Өзүңүз көкпарчысызбы? Көкпаршы емеспін, досым. Ат шаптырамыз. Жакшы. Манастың ағасы боламын. Казакстан менен Кыргызстан улагы айырмасы бар экенби? Өте көп айырма. Эмне айырма мисалы? Айырмасы өте көп. Айтып берсеңиз. Айта берсеміз, бізде екі мәреге шабамыз. Мына жаққа алып келеді, бір жақ ана мәреде болады. Сіздерде екі мәрені екі шетке істегенсіздер ғой. Ооба. Бізде ондай емес, басқа правилада ғой, өзгерістер көп өте. Дагы? Бізде торпақ шабылмайды. Торпок чабылбайт. Шабылмайды. Теке. Теке шабамыз. Тек қана теке шабамыз. Екі мәреге шабамыз. Сол айырма сол. Бүгүнкү маареке улак жакшы болуп атабы? Керемет болып жатыр, керемет болып жатыр. Мынандай енді бір шетінде торпақ, бір шетінде теке тастаған бірінші рет көріп жатырмыз. Бірінші рет көріп жатырмыз. Рахмат, кош келипсиз. Өзүнүн Баардык деген аты менен Абдыкалык Палбан эки домбурага таштады. Асрарбек, тойго келип калыпсың. Тойго келдик. Асрарбек биздин Жазира Тревелдин Араван району боюнча представитель. Кандай болуп атат улак? Улактар өтө жакшы болуп атат. Улак берген Манас инибизге Алла ыраазы болсун. Өтө келген элдерди маанайлы, өтө жакшы. Алла ыраазы болсун. Мындай улактар Кыргызстанда көп болсун. Кандай болуп атат негизи? Негизи өтө жакшы болуп атат. Жакшы болуп атат. Тартип? Тартиптар азыркы жаңы чыккан эрежелерди сактаган абалда, улакчыларга дагы чоң рахмат. Жакшы тартип менен чабылып атат. Таза болуп атабы? Таза болуп атат. Учурдан пайдаланып, Манас иниме дагы Алла ыраазы болсун деп кетем. Балдарына той кылып атыптыр. Алла субханаху ва таала келечекте ошо балдарыны динге кызмат кыла турган аалымдардан, карылардан кылсын, иншалла. Ата апасынын өмүрүгө, ырыскка береке берсин. Дайым ошондой элдин алды болуп жүрүшүнү Алладан сурап калабыз, иншалла. Алла ыраазы болсун. Чаңганды бирөө көтөрүп калды. Чаңганын үстүнө алтын кур. Чаңганын үстүнө алтын кур кошту. Баракелде, Манас. Өмүрүң берсин, Манас. Ассалам алейкум. Таластан келипсиз? Таластан келдик. Кандай экен түштүктүн улагы? Таластан келдик. Бүгүн биринчи жолу келип көрүп атам. Биринчи жолу. Мурун жалаң эле телефондон, интернеттен көрчүк эле. Жакшы, Манастын тою. Манастын акеси Баяман менен чай ичишип жүрөбүз. Бир командада чогуу оюн көрсөтүп калдык эле. Кечинде сорунда болдук, тоюнда. Конокто. Тоюда конокто болдук. Тою да жакшы өттү. Бүгүн мына бул жерде өтө зор тамаша болуп атат мынакей. Коңшу мамлекеттерден балбандар келиптир, зор зор балбандар. Казакстан, Афганистан, Тажикстан, Өзбекстандан келген, Россиядан келгендер бар экен. Жакшы. Кытайдан келген конокторду көрүп атабыз. Мен өзүм күбө болуп. Жакшы, эң башкысы калыстар калыс карап, баардык калыстардын көзөмөлүндө жакшы оюн өтүп атат. Күчтүүлөр ута берсин. Каалагандарга торпок таштап берди, каалагандарга теке таштап берди. Соорундарды абдан жакшы, зор, чоң чоң соорундар болот. Таласта да ушундай аламан улак болобу? Аламан улак, бирок мындай деңгээлде болбойт чынында. Бизде көбүнчө эми жанагы тайказан ойнойт, анан тойлордо, жанагындай чоң чоң мааракелерде талпак улак болот, бирок мындай деңгээлде болбойт да. Мындай деңгээлде болбойт. Теке чабышат, 40-50 килограммга чейинки теке чабылат, бирок мынча көп ат, мынча көп эл, мындай неме болбойт да. Мындай чоң аттар. Зор аттар бар экен. Мен өзүм келип, мына ушу мурун жалаң эле күрөштөрүнө келип жүрчүк, улагына аралашпачык. Кийин улак тармагына, ат тармагына өткөндөн кийин мындай чоң оюнду чынында биринчи жолу көрүп атам. Негизи жактыбы? Жакты, жакты. Жакшы, зор. Берге чыдаган балдар, чыдаган аттар болбосо көп ким бала, көп аттар чыдай бербейт экен да. Жакшы тойлор боло берсин. Мынакей бүт мамлекеттерди балбандардын башын бириктирип, мына ынтымак болуп атат, бул деген сонун. Тойлор көп болсун, мамлекетибиз өзү өнө берсин. Сиздерге рахмат, уюштуруучу топко. 500 000. Өзгөндүк эле болуп кетти, өзгөндүк болот. Мен 2000 доллар. Карышык. Көп. Тогуз кара окшойт чагым. Эмнеге бала кимгене өзгөн? Эмнеде кичине сакалы бар бала экен. Hadi ikkita umra olganmi? Балон бар. Мына бала. Жакшы күндөр болсун, заманыбыз да тынч болсун. Заманыбыз тынч болсо, анан кийин биз тынчпыз да. Аллага шүгүр кылайлык ушул күндү көрсөткөнүнө. Жакшы күндөр болсун, жакшы күндөр болсун. Ал колом берсин, Аллахым өзү колдоп жүрсүн, тилегибизди кабыл кылсын. Биз дайым тилейбиз сиздерге окшогон улуу адамдар, инсандарга, ушу балдарды колдоп жүргөн улуу инсандарга, элибизге, журтубузга тынччылык болсун, жакшы күндөр болсун, заманыбыз тынч болсун. Амин, Аллаху акбар. Тынччылык болсун. Ушунча ат артып келгениңерге рахмат, Алла ыраазы болсун. Силерге дагы рахмат, садака болоюн деп. Мой тойгон жакшынакай балдар экенсиңер.